Блогердин үстүнөн. Ассаламу алейкум, жамаат, достор, ат сүйүүчүлөр, улакчылар! Бүгүн биз Айдарали агабыздын үйүндөбүз, коноктобуз. Айдарали агабызды илгери чаап, өзүнүн дооруна ылайык чаап, ушул Көк Алма айылынан чыккан, Базар Коргон шаары, азыр шаар болуп калды. Мурда ушул өрөөндүн өзүнө ылайык ушул сууда суу кечип, башка сузак, атчыларга өтүп чаап жүргөн, өрөөн өрөөндөргө, башка областтарга өтүп чаап жүргөн агабыздын үйүндө коноктобуз. Агабыздан бүгүн ушу өткөн кеткен илгерки палбандар кимдер чапкан, ушулар тууралуу бир эки ооз сөз сурап коелу деп. Даамда отурасызбы? Кудайга шүгүр. Айдарали аба, канча жашыңыздан баштап ат минип, улак чаптыңыз? Эми ушу армиядан 20 чыкканда келсек, ошондон бери илешип жүрдүк да. Мына Бекбет агам өзү бир тууган тагам, чоң энем менен Алибет агам экөө бир тууган. Анан келип эле баягы улак зарди бар адам улакчыны тандайт да. Мага өкүл ата коюп, көрүнгөн чоңдорду неме кылган, мен ынабайм, Бекбет агам эле өкүл ата коюп алган. Анан ошол киши бизди көп жетеледи эки жака. Бул кишини тааныбаган жер жок, билесиңер, Кыргызстандын жети жолку чемпиону. Каяк менен каяка жетелебеди, жетелеп ушу биягы ачы о наркы сузактын баары жогуна, биягы Фергана, Өзбекстандан, биягы койчу Казакстандан бери, биягы Бишкек, немелерден бери апарды жакшы. Анан эми бизди жакшы көрдүбү же кичине чаба элек улак, ушинтип эки жакты көп көрсөттү. Бекбет агам өзү мурдагы палбандардын шагирти да. Мурда, мисалы, Мамаш палбан болгон, силер билбейсиңер. Мамаш палбан, Мамажан палбан, мурдагы эски палбандар көп болгон. Эң кийин бул киши менен кошо көп жүрүп калган Хамыт палбан болгон. Хамыт ажы. Хамыт ажы неме болуп, аксакал болгондо биз эми кичине чаап жүрдүк. Ушу Хамыт ажынын сөзү эки болбойт эле, балдар. Ал убакта мына сен атың мынауга бер дейт эле. Мунун аты муну сен мин. Ал кишинин көзү жетет, ошол атты мингенде обязательно сорун улагышат эле. Ал атты неге сен бербейм дебейт эле. Майли деп, ошо Хамытованын айтканы менен берип, көп жерлерден бул илгери чоң сорунду только кое алмай терет болчу, балдар. Бул мактаныч эмес. Куру келбейт эле эч жерден. Ушул сорундарды терет эле биздин көп алмалыктар. Анан мына эми Бегбай палбан, кудайга шүгүр, баарыбыздын тыңдагы эле. Бизден го 5 жаш, 6 жаш чоң. Анан биз баягы чабал адам чоң балбандарга жетебиз деп, кол бутту кайрып алганбыз да көпчүлүк. Ушинтип. Мына Алан ака, Мусабек ака ушу палбан, ошол абалар дагы чапкан экен, Мамажан аба. Ооба. Орунбай аштамдар, а? А, Орунбай ака, бул Алан тагам, Мүсөк тагам, бул коргон жерде илгери бир убакта чабендез көп болгон. Абазбек, Нүшүрбек, Заттарбек, Өмүрбай ака, бул Абдыкалык ака, ушулар бир поколение улак чабышкан. Ал убакта коргон жерде бир убакта ат көп болгон. Ошондо ушу Абазбек ака эми чоң чабендез эле. Жапкеркен атасы. Жапкен атасы. Ушуну, ушул киши тууралуу айтып берсеңиз. Ушул киши жүзө чабендез эле. Ар кандай жерде ушул киши ачып кете берет эле. Анын дагы досу болот эле. Анан чабендез, чабендез да. Любой жерде Абазбек акеге болот эле, ашат эле да. Ушуну көп угам. Анан бул биздин өзү Көк Алмада илгери суубузда барбы, чабендез көп эле. Мына, мисалы үчүн, ошо Кара Өздөрдүн ичинде Хамыт палбан, мунун чоң атасы бар эле. Жумабай аба беле чоң атаң? Мына ошол кишини эл катуу неме. Садан чоң атасы, Садан палбан чоң Садан атасы. палбан чоң атасы. Ошо Жумабай абаны анан илгери өзү баары эле чапчу эле. Ат кам болгон. Азыркыдай ат көп эмес эле. Илгери палбан көп, ат аз болгон. Азыр ат, кудайга шүгүр, көбөйдү. Ар бир кээ бир үйлөрдө төрттөн бештен ат болуп атпайбы. Бүгүн барып Мамийдин аттарын көрдүк, беш алты ат булкунуп турат. Ал эми жерде барыгерчилик да. Мына сен атаң биздин жоробуз эле. Каныбек Раматылык. Улам ат түзбөй келди. Канча жерлерге барды. Канча жерлерде канча сорундарды таштап. Ошолор баары эми мына Орунбай ака жүргөн жери күлкү болчу Раматылык. Тамаша менен жүрөт эле. Орунбай ака менен тең түшөн болуп алат элек. Анан Бекбай тагама тартынып, мен көп жерде сүйлөбөйт элем да. Нары тагам, нары өкүл атам, анан Орунбай ака баарыбизге универсал. Жакшы адам эле. Анан сенин мынау абаң Батырбек эми кыйын чабат эле илгери. Субанов. Субанов. Бул киши ошо бизден бир класс кийин окуган. Жүдө чабандез эле дейт. Батырбек кийин эле подъездге барып, машина менен болуп ат минбей калды. Убагында Макен. өзү эми кийин күлүп калды. Алиги сен так Жаныбек бир кара керет алды го. Карачадан. Ошону кудду Батырбекке мен айтып, анан Батырбек алып берген. Жакшы ат чыккан ошол. Жаныбек көп жыл чаап калды аны. Жаныбек ошондон кийин жакшы атты алымсынбай атат чагымда. Ошого окшобойт атам, жакшы ат эле. Ушундай чабандоздорду көп көргөнбүз, балдар. Эми мына заман жакшы. Азыр ар кыл кылып улакты берип атат, элде бар. Аргарчылык. Эми мына правилени эми өзгөртүп коюптур кыйла. Ооба, жаңы жоболор келди. Дагы эми аккан арка субагат ушу биздин өрөөндө илгертен көп болгон. Мына мунун чоң атасы Жумабай абабыз, аяктан биздин магалдан Абдыкадыр деген болгон экен, току кишинин атасы. Анан өйүбүздөн эми ал убакта Балтабай палбан Салымов өткөн. Алибай тагам адамды чоң эле, бул киши эрте эле чаппай койду, баягы оор бойлуу адам эле. Анан Таш тагам ама карыгыча чапты. Чыйрак эле Таш тагам. Я мына ыраңталарын ооп койгондо, о Баламазардын берагынан буруп, илгеркилер ошондой чабат эле. Атты талаанын абашына бир, бурулбашына бир чыгарып. Анан алиги калдар улак чапканда аттын азыр оозун бура бергенде Таш тагам кыжыры кайнап кыйкырып сөккөн да, аттын оозун бош кой деп. Илгеркилер ошо бир тала бир тала айдайт эле. Аттын эми чери жазылып, улакчынын эми чери жазылып. Алайга барып келгениңизди айтып бербейсизби, Алайга? Алайга барганбыз, Алайга Таткан барганда улагына Курман Аткан. Ошондо беш жаңы чыккан убагы, беш Алайда. Анан биз көк алмадан көбүрөөк. Кайсы аттар барган? Түштагым Сураты барган, Полот Бегештен Тораты барган, Күчтүү аттар. Шайлабайдын Тораты барган. Күчтүү аттар экен. Анан кийин мен Камыралдын Карышкырын минип баргам, Карышкыр кичине аттын кыйыгы болчу. Кыскасы, ушул жердеги таамай аттар баары барган да. Таамай аттардын баары барган. Палбандар кимдер үстүндөгүлөр? Үстүндөгүлөр ошо Полотбек балбан өзү барган, Бекбай тагам өзү барган, Дүйшү тагам өзү барган, Шайлабай, баары эле өзү минип барган, алып барган да, бирок машина алып барган. Бирок ал жерде дагы ошондо беш бешти биринчи чапканбыз. Андан мурда оюн болгон эмес да. Ал убакта эми тай казан жок эле, сүзүлүп барып таштасаң, биринчи түшүрө албай наракка чыгып кетет, бияка чыгып кетет. Анан элдер кыйкырып жүрүп, сүзүлө барып таштасаң түшөт экен да. Ал тай казандай эмес да ал. Саман алгындай кылып коет. Анан ошондо силердин Каныбектин чабдар аты бар эле. Каныбек чабдар аты минип барган, Каныбек Шайлабайга берген. Мен Карышкыр менен алмак салмак экен. Анда правила мындай эмес эле. Экөө чыгат, мисалы үчүн, экөөбүз чыксак, чыр дегенде экөөбүз тең эңкейебиз. Алып калсаң, мына жактан 5тен 10 ат келип урат. Мынунда алиги тегеректен чыккыча кармабайт го. Ал убакта андай эмес болчу. Чыр этти болду, эки жактан 5тен 10 ат кирет эле. Ошол опасный болчу. Шап тура калбасаң, мойнуңду үзүп кетет да. Азыр кыйла правиланы өзгөрттү. Жакшы азыр. Ушундай убактар болгон. Мырзабай барат эле жаш балдар, Каныбек, Абдилдар Амалик, ушулар. Тилекеш да. Жерге булар узун балдар катуу эңкейт эле. Эми ал убакта билбейм, жер жакыныраак болчу бизге. Эңкейет эле, баары эле эңкей берет эле тегиз. Анан эми азыркылар дагы бир жериңерге неме кылдым, үзөңгүнү калте тээп алат экенсиңер да. Анан ары беш бешке жакшы туура. Менин түшүнүгүм боюнча да. Анан беркиге калте үзөңгү менен жетпейсиң. Жетпейт. Анан улакка торпок ашпайт десеңиз. Ашпайт дагы. Ошон үчүн торпок улакка үзөңгүнү сал узун кылып ала берди. Себеби мына сен узунсуң. 4.50 болсо эми. Мүчүбөй эңкейесиң, баарыңар узун узун. Калте үзөңгү адамды мүчтөй берет. Ошон үчүн узун тебишиңер керек, үзөңгү узун тээп. Шайлабаевичтанын али жети жолу дейт, беш жолу дейт. Мына беш. Ат чыкканын ошол кайсынысы туура, эми ар кимден угабыз да, Айштамдын өзүнө, Шайлабаевичтан өзүнө суроо берейин десем, тартынды. Шайлабай өзү мына Рахмакул абанын ашында Жакып акелер улак бергенде. Удаа беш жолу таштаган да. Удамда. Удаа беш жолу бир жерден кайра. Шырдамал, килем, бешөөнү таштаганда, анан Камыт аба селодон алып токтот, элем алсын соорунду деп, анан кийин Шайлабайды чыгарып койгон. Чаптырбай. Анан булар бопту деп чыга берген. Азыр тил ала албаса Азыр тил албай. Бул тораттын дагы бир жакшы касиети, өтө жакшы ат эле. Шайлабаевичтан турат. Ооба. Мынау торпокту алып, аттын жалына салып, добуш бергиче тура берет эле да. Ой, жан. Добуш бергиче. А Дүйшө тамдын аты ушул көтөргөнүңдө аты берет эле да. Сурат. Ооба, өзү аттын кыйыны. Улак ашкыча пайсал кылбайт эле да. А Шайлабайдын аты улакка салып туруп добуш бергенде кетет эле жаныбар. Ушундай илгерки аттардын баары жакшылары бар эле. Токтор жесе да бир турат болгон дейт, а? Токтор Алда дагы, Токтор Алдын өзүнөн көп ат чыкты. Мурдун убактардачы. Тор аттан мурда бир кара аты чыккан, андан мурда бир кер аты чыккан, анан кийин ошо тор аты кийинкиси. Анан бул жерлерде ошол убакта мына силердин алиги Райымбек акада дагы бир жакшы тор ат чыккан, чайканын балдары. Ушуну атам көп айтат. Муну Бекбай атам көп чаап Бул ат, калды. чоң атам. Бул ат дагы кыйын болчу өтө. Азыр ана Сейиттин баласынын атындай чоң пештеп ат эле. Анда чоң ат экен да. Анан кийин анан ушу улак ашыкча пайзалып отурат эле да. Ылдам болгондой да. Ылдаман болгон, ооба, ылдаман. Ошондой жакшы аттар көп өттү. Мамажан абада да бир жакшы ат болгон деп калат атам. Жерде жерде ат болгон, туура. Жерде ат. Жерде ошо али биздин Галбек менен Карышкырам ошонун балдары эле. Мынау Тилекейдин аты эми ошонун баласы эле. Жерде аттан кулун көп түшкөн өтө. Жаз кечүүдө алиги неменин аты эми ошондон эле, Жалилдин аты. Жерде аттан өтө түшкөн да. Жерде ат Мамажан жерде карып калганда тийип калды. Анан Бекбай көп чаап калды анан эми. Анан Бекбай көп чаап калды. Баягы Ленский, о, Ташкент алып барып чаап жүрдү. Ал убакта мына ушундай портер жок эле, көп жерге минип барат эле. Анан Өзбекстан, Фергана, Ферганага барганда машинага жүктөйт элек. А базы Кызылайдан жерге жөн эле Төшбулакка барып, ат барып кенде келет элек, келип кетебиз. Минип эле. Бирок жүктөгөн аттар көбүрөөк айнып атат да. Баягы бир миң оросоң шамал кирет экен бир жер. ооба ооба А минген ат эчтеке болбойт. Анан ушуну атты жүктөгөндөн карагыла, чиренип турат. Уюп калат ал, кыйналып. Ушундай күндөр болгон. Жакшы аттар менен негизи кайсынысы жакшы болчу? Кайсынысы менен бир Мен ушу Галбек деген атым бар эле, ошо жакшы ат эле. Ал Мүсөк тагымын алган, ошо жерден жерде аттын баласы эле. Үйдө барат эле, анан аягы оор эле. Мынау мен алдыма бир 15 метр алдыма улак түшсө, о, 100 метр наракта менден мурда келет эле. Улак ашкандан кийин аттан кабайт элем. Аты эле да. Улак ашкандан кийин өлүп кетсе, аттан кабайт эле. А улак ашкыча өгүз эле да. Анан жыйынга эңишке призер эле. Ошо Жакып экен сарып мына Эренчеде бир эңиш болуп, биздин Камбар минип чыгып, мына Жакып экен атын уударып, чалкасы аңтарып кеткен. Ал ушундай жакшы ат эле, наркы атты чүнчүтүп берет эле. Жамбасынан аткып, аткып тиштей берет эле. Болду, эки жолу чыккан атты бирак болот дейт эле. Мынау комсомолдо Осмон деген жылкычы бар эле. Ал Ормондун атасы. Ошондон бир жакшы ат бар эле, бир берип туруп болду деген, кийин эңишке бербей койгон. Мынау атка дагы бир чыкса, менин атым иштен чыгып калат деп. Эңишке аттын жакшысы болот, балдар. Азыркы эңиш кем болуп калды. Илгери обязательно эңиш көп болот. Шайлабайда көп түшкөн экен, э, чоң атам. Шайлабай, Бекбай тагам көп түштү, Шайлабай көп түштү. Анан мынау Улан, сенин акең. Уларбек. Улан. Бакыт полбондун түшөт атасы. эле, Абдилраман түшөт эле. Абдилла. Эңиш опасный да. Эңиш өтө опасный. Илгери андан мурда, о, биз жаш кезибизде эңиш болгондо алмайынча койбойт эле. Аттан түшүрүп коймоюнча. Аттан түшүрмөйүнчө болбойт эле. Ошондо мынау жайлоодо маараке берет эле элдер. Бизге атам чалдын тамында, чалдын там, тайтам там. Ошол жерде той берген да. Анан Абдыкал аке бир жумадан кийин Мойнокөлдө той берген. Илгери жайлоого берет эле. Ошондо биздин тойдо Мүсөктан бирөө менен эңишкенде алыша алган эмес, анан элдер кайраштырып, экөөнү дагы кийин бир жумадан кийин дагы салган да. Ошондо Мүсөк там алиги ачылык бирөөнү алып кетип, Мамажан жерде ушундай, ошондо Мамажан жерден күрөң аты бар эле, Жаттарбекке саткан кийин. Жакшы аты бар эле ошондой. Ушул Мойнокөлдүн түзүндө бир тегеретип алып атып, ошондой эңген адам жетелеп, бир тегеретип элге көрсөтөт эле да. Ура эле, ура, кыйкырык менен. Анан мен апам ээрчип барган, жаш баламын, апам көрсө, үкәсү да Мүсөк да. Кармашканда мына жактагы катындар мына жака сүрүп кетет. Мынандай кармаса, бияктагылар сүрүп кетет, катындар чыңгырып калат. Көрсө, үкәсү экен, апам коркот экен да көрсө. Ооба, эми бир тууган эмес. Ушундай эңиштер болот эле. Анан чоң балбандарды салат эле анда элдер гап кылып, бул суунуку, ону суунуку кылып. Мына Ленинде бир эңиш болуп калды, Бекбай тагым менен Эргеш экени салабыз деп калды да. О, Калил бир тартардын баласы. Ошондо Пусурманкул ажы келип, шарт өгөн ажыратып берген да. Анан кийин ошондо муну инем жогон сөккөн Пусурманкул ажы. Эй, эмне ажыратасың? Сен булардан пул алып алдыңбы? Биз ушуларды көргөнү келебиз деген. Эмне ажыратасың сен деп. Анан Пусурманкул баягы авторитеттүү адам. Анын сөзүн бирөө эки кылбайт эле. Бекбай тагым башкага, немени башкага салып. Бекбай тагым ал убакта мына Ошто, Ош областка карайт элек, улак эңиш көп болот эле да. Ноокаттыктар Бекибай палабанды көрөбүз деп келген. Гостиницада төртүнчү палатада жатабыз, анан Бекибай тагым умывальникке жуунган, чыгып кетти эле. Бекибай. Тагам ушундай учурда Бегебай палбан каерде деген экен, төртүнчү палатага кире, өзүнөн сурап атпайбы, төртүнчү палатага кире бер деген экен. Бизден келип сурап калды, азыр умальникке кирип кетти. Барып аркасынан кучактап, палбан, биз сени көргөнү келгенбиз деген да. Себеби Бекбай бир жыл мурда барып 140 килограммдык палбан жеңишкен да. Ал ошондо ошол ушул өрөөндө эч кимге бербей жүргөн экен да. Ушуну алып койгон палбан ким экен деп көргөнү келген адам да. Ошондо ага эми жеңишкенге чыдабай, анан жерде жөө жеңишкен да. Отуруп алыш. Ооба, отуруп алып. Азыр калтек тартмайт да, мындайча айтканда таяк тартмай. Анан ошондо Бекбай андай ойногон эмес да. Колду салып бер дегенде, алиги бошураак салып бергенде, тартканда өзү айтып калат, мындай кол мындай кара канталап кетти деп. Кийин аны тартканда мына жака шыбыргытып жүргөн да. Эки аягын. Бирок бир күч керек да эди, салмак анча ойнобойт экен чагымда. Ошондой палбандар ар кыл кылып санашат эле. Ушундай оюндар көп болгон. Бирок мына суратта эч ким бир толук далил кирбей, ар ким ар кыл айта берет да. Айдар, мына сиз канчалык деңгээлде ушунун эмесин, так эмесин биле аласыз? Эми көргөнсүз да, бул бириси айтат, арабакаштын аты болгон, арабакаштын аты болгондо албайт эле да. Эки арабакаштын аты болгон эмес бул. Мынабу Аксак Сарат Рахманкул тагада болгон мунун атасы башындачы. Рахманкул тагада болуп, муну мынау силердин абаларыңар мынау. Беш Кемпированын атын баласы дейт. Мынау Бараталабачы, Бараталаба, ушуну алиги Кызылкүрдө ким чоң тууганы болгон да. Ошол аркылуу ушуларга өтүп, булар анан Рахманкул тагага сатып, Рахманкул тагадан Бешкемпир тага алган. Ошонун баласы Сарат, мурунку Сарат. Бешкемпирдин Сараты чыккан. Бешкемпирдин Саратынан аттар чыгып туруп, анан Саякта бир көк ат чыгып, Саяк деген таганын так күйөө баласыздар болгон да. Ошо Саяктан, анан Саяктын атынан Сурат чыккан да. Сурат көк алманын эле жылкысы болгон. Негизи. Ооба. Анан кийин Сураттан төгүлдү го, баары билесиңер да. Ооба, эми. Үйдө кулун төктү Сурат. Түшүнүп. Азыркыга чейин кууп келатат Сурат. А Шайлабайдын тору аты мына жердеги эле Кабадагы Нышанбай молдонук болчу. Ушундан чыккан. Ушу бир эле Сураттан урук калды, а Шайлабаевдин торатынан калбады, Болотбек акеден калбады. Намажан жезден жердаттын уже азыр калбай калды чагымда. Ошондой Сураттан калды да кулундар. Алгыла, балдар, алгыла, ал, Азамат, мындан ал. Өзбекстандын каерлерине чейин барып келдиңер? Өзбекстанда Фергана, бул мынау Кокон кыштак, Кожо, маданият, буягы ушул өрөөндөргө көп барганбыз ал убакта. Ошондо Бекбай тагын бир Абдырасул деген досу бар эле. Абдырасул. Түрк эле, чоң палбан эле ал. Ошол киши келип апарат, жакшы адам эле. Анда ошо Абдырасул палбанды азыр Мамирасул келди баягы. Мамырасул. Ошо Мамирасул үкасы эле. Үкасы. Анан атасы бар эле ал убакта, бай бир Булакет деген атасы бар эле. Атасын көтөрүп кирип алып киришет эле, бай болот болушу керек атасына. Биз менен кошо отургузуп, атасын берет эле, раматылык жакшы адам эле. Анан обязательно бир койду союп, неме кылып жөнөтөт эле. Бирде шашылып, анан кетебиз, кетебиз деп калдык да, койду союп кой, рахмат, 10 000, кетебиз десек, жол чекер алып эле, ой, потом ошондон ушуга келип бир кан шорбо ичпей кантип кетебиз деп. Эми шашылып атсак, кан шорбо ичпей кантип кетебиз деп. Жол чекер алып күлдүрдү. Ошондо ушу Райымбек аканын тору да ошол жака кеткен, Өзбекстанга. Ошондо ошол немене, Райымбек аканын тору аты Абдырасул палбандын Кадыр деген жездесине барган экен. Анда Аман Рамалик бар, ошол менен ошонукуна конок болуп, кайта кайта чыгып кирип көрүп атканбыз экен. Нурбек Асанбек аканын тору аты, жерде аты, бир кара аты бар эле, алып кеткен ошол жака. Мына Ток аканын боз аты кеткен ке, улум. Ток аканын боз аты ке. Алейкум. Улам жакшы ат эле. Көп аттар ушу кийин Ферганага өтүп кетти да. Азыр деле өтүп атат мынакей. Ушундай болгон. Момент чыгармачы ошондой. Анда сындырып жака. Ушундай илгери Өзбекстан жакын үчүн көп барат элек. Кызылайдан ары жакында. Эген Нивасы бар, ага Бекбай тагам, Дүйшө тагам чыгып алышат, аксакалдар. Биз бортто кетет элек да. Өлүктүн үстүндө. Өлүктүн үстүндө. Бирок ал аттардын буусу ошол жака ыкытап каласың да. Бекбек ишеним көп, дос жары көп. Обязательно үч кишини барбаса болбойт эле да. Бир Бекбек агам барбай калып кеттик ошол жерде. Мен, Дыйкан, Асанбек аке, Надир палбан. Мына Руслан палбандын атасы, Бакы Беш палбан. Алтообуз кеттик. Ашпады да бизге. Анан мен ошол убакта колхоздун бир жакшы аты бар эле. Алды кеттин алып качып кутулуп кеткем. Алды кеттин. Торпокто. Торпокто. Ошол абрибиз жаап калган. Ушинтип Бекбек агам көп барган эки жака. О аска шакелерде ушуларда болгонбу турат? Ушуларда бир турат болгон экен, көргөнсүзбү? Алар эмне, чоң атам көп айтат. Токтуран тораты көп окшош, ушул экөө бирге чыккан. Календер экен торатыбы? Ооба. Ооба. Кимсандын тораты ошо мына Камиралаваныкы. Ошолор баары бир поколение чыккан. Алар бир жакында кылаттар булар. Мына мазарда Толкун акенин атасы Шакир аба дайым жакшы аттар кармаган экен жаллаган. Шакир аке эми жакшы атты көп кармайт эле. Шакир аке да жакшы атты көп. Кийин деле көрүп калдыңар го. Ооба. Жакшы аттарды көп кармады. Ооба, жакшы ат. Шакир аке эми атты жакшы кармайт эле. Шакир аке да ошо алиги Токтуралынын атын өлтүргөн көк ат. Ошондо кимди эле? Абсамат да болчу. Шакир баштан баласы Абсамат. Ошо ам күчтүү ат эле. Ошол Ибраим акен тораты экөө бир тууган эле. Бир барат эле, Токтуралдын торатын жерде качып кургузуп коюп, ат ошол жерде майып болгон Токтуралдын аты. Ушундай бир эме болгон туура, ооба. Улакта эмес, жөнү ичип Келе айтып, улактан улактан кийин келе чыккандан айтып кийин. Койгузуп койгон дейт да. Ичип алып, анан бир балакет болуп, алиги бизде ат салышып кетет көп көрсөктөрүбүз көп да. Ошондо жакшы мен кетип калдым эле. Орумай акемин өзү Токтуралдын өкүл атасы болот эле Орумай. Ооба. Ат тургузуп койгон да. Ал убакта аксакалдардын токтот десе токтотуп, мин десе минип, кой десе коюп, мына көк алманы, мына көк алмалыкты токтот, ой, Хамыт Бекбаев, токтоткула дейт эле да. Камыт ажы. Ооба, Хамыт Ажымбек айтам. Чыккыла дегенде чыгып турат эле. Мына Жапашка бир барып калдык анан. Ал Бекшаба деген аксакал бар эле. Өтүп кетти. Эй, Бекбай, Хамыт деди, эми силер коноксуңар деди. Балдарыңар алып атат. Мынау биздин балдар конок бакты эле. Шулар эми бир экөөсү ашыгып деди. Чыккыла дегенде баары чыгып турат. Мынакей кара. Чыгып турду эле, аларга бир жарым саатча койсоң, бирине бири ашырбай койду да. Ат салып эле туруп алышты, убакыт өтүп атат. Бекшаба жаны кайнап кетип, я атаң оозурайды. Бекбай, Хамыт, балдарыңа кирсин деди. Кирип эле, ооба, Мырзабай эмерге алып чыгып кетти. Ана деди. Ал убакта биздин балдарда оомат бар экен. Анан баары эңкейет эле тегиз. Кулак честный болот эле бирок. Тиек деген ал убакта болбойт, кийин эле ким чыгара калды кысталакты? Мурда тиек жок эле. Чен, чен. Ошо сенин Батырбек абаң бир нечке көк аты болот эле. Ама чуркайт эле да, кысталак тери берет эле, бу Батырбек жерге кыйын кетет эле. Мурда курсак жок, арык эле бала болчу бу. Сен эми кийин семиргенде көрүп калдың да. Ооба. Мунун аты Дооду эмес, я Дооду берки Асанбектин аты эле эле. Кличкалары бар эле да. Дооду Асанбек эле эле. Булар Батырбектер менден бир класс кийин окуган. Батырбек, Рысбек, ошо Дооду, Залилер баары. Андан мурда улак мына мазардын үстүнө чокуда болот эле. Жонда. Оо, биз бала кезде бир улак болуп калды. Анда айлан тагамдар чаап турган убакта. Анда Шалпаң, Таран, 26 деген аттар болот эле. Шалпаң, Таран, 26, күрөң аты, ошо мурунку аттар бар эле да. Ошондо айлан тагам 26 минсе керек, ушу мазар чокуда улакты ашырганда кетти ат. Бир туура жаңакы туш келип калды, жаңакы чагына. Куду ушул жерден туш келип калды. Антип тийди бар. Ооба. Карс этти, жаңакы сынып кетти. Тайтан бакырып берди раматылык. Баланы жедиңер деди. Ошондо бир аксакал айтты, Төрө, коркпо деди. Жаңак сынып кетти, бала эчтеке болбойт деди. Торпок аттын жанында кетти. Чоң талаа деле жок. Талааны бир тегеренип кылып кайтып куду ошол жерге келгенде түшүрүп койду. Анан сорун берген. Өзүң түшүп калсаң, ат апарып кел деп. Анан чоң. Сорун ошол убактарда мынандай, азыр мына азыркыдай көп чоң сорун кем эле да. Азыр. Баары тай-саяды эле, баары. Жогу. Жогу кой, анан түштү урдук, ала кийиз, чакма шинде. Шырдак, илгери ушундай, э. Шырдак али колдо түштү урдук, колдо иштеген немелер сазылды да, элде унчалык жок болчу ал убакта. Кечээ көрдүңөрбү, канча тай, канча торпок топоздор сайылып кетти. Азиздин улагы жакшы. Илгери мынчалык болбойт эле. Мына Дүйшө тагын бечара буга дейин канча ата алды. Суратка дейин жарабай жүрдү, жүрдү, баягы кудайга ии жеткенби, кийин сурат деле чыга калды каңкайып. Анан Дүйшө болуп бечара. Ушундай улакчылар көп эле илгери, эски улакчылар бар. Мынау неме, Жапардын акасы Капар аке деген бар эле, Жалал Абадта жүрөт. Бул узун киши эле, ишет эле алат эле. Муну Аскербек эми катуу экен эле курамайыпчы. Улам узун адам, жаман жерге кыйналып эле жете койт эле да. Анан Токон эке чабат эле, Мамыржан жезденин баласы Токон эке. Момун экелер атасы, а? Момун экен. Момун эке дейм да, Момундун аталары. Айжигиттин чоң атасы. Ошолор дагы улакчы, илгери баары чаап келген өзү. Колхоз малдын аттары күчтүүбү, азыркыларбы? Кимден? Колхоз, союздун малдагы. А малда жем кандай берилет эле, азыр азыркылар? Азыркы аттар күчтүү, тан бериш керек. Азыркы аттарчы, мисалы үчүн, миллиондук аттар көбөйүп кетпедиби? Ооба. Ал убакта миллиондук ат каякта? Мисалы үчүн, мен жаңы армиядан келип, жаңакы эле бир ат алгам Шакир акеден. Азыр жаңакты 10 тонна терсең, миллион болбойт да. Ал убакта жаңак 1 сом 70 тыйын эле, ошондо мен 17 миңге алганмын, 1 тонна жаңак тергенмин. Ал жаңак болгондо кичине дырыңдап калат элек да. Жаңак болбосо, башка прибыль. Азыр гела күчтүүбү же мурда гела күчтүү болобу беле? Кайсы мал азыркы? Жок, мурда деле түтүн чыгып турат эле. Турат эле го. Муну азыркыдай күчтүү аттар кемирээк эле. Азыркыдай күчтүү, азыр мисалы үчүн, мына миллиондук аттарың көбөйүп кетти да. Булар барып илгери элдин колунда жогорак эле да, мындай бай адам аз эле. Мисалы үчүн, үйүрү бар, үйүрү жылкысы бар адам кем болгон. Машинасы бар экен болгон. Азыр үйүр жылкы баарыңда бар, балдарыңарда эмир керек болсо. Ошондой болгон да. Анан улакчылар илгери, билбейм, уруш талаш болбойт эле, чабышат эле го. Чабышкан менен сотко бериш болбойт эле. Менин атам ошо азыр болгондо түрмөдөн чыкпаган эмес. Атам барганда обязательно чабышып келет эле, чын. Азыр болгондо аркасынан жүрмөкпүз оокатташып. Ушундай болгон. А кудай жалгап, атам тартып алат деп коркуп жүрдүк эле, жок, ороз токтотуп атабы, токтотуп коюп атат. Атам чабышып жүрүп башын, чачынчы, мурда мен зорго алат элем, кийин кудайлап камера алып калды. Эмне мынандай чуңкур бар эле, ушундай катуу чабышат эле атам. Жүрөк, биз ошо атамды көрүп жүрөм, жүрөгү өлүп калган да. Бирөөнүн эки корозу чокушуп кетсем, качып кирип кетебиз да. Болгон иште жүрөгү өлүп калат да. Мынабу ачыда Нусу Айткул дегендер болгон да. Ошолор менен көп чабышчу экен. Атам мени такыр ашырбайт эле да. Кийин Бекбай бир жүр, мени алып кетип калды, туу ошолордука барып жаттык да. Анан Нусунун укасы Ырыс деген бар эле. Бекбай деди, илгери көп барат элек деди, силер жака көп барат элек, али Бапыл деген касам ичкениңер бар эле, энең бизди коргон жерде ашырып куйду эле деп калды десе, Бекбай тагы угуп тура, анау Каракул ошонун баласы деп мени көрсөтпөсө, опо, бекер айтты деп турамын. Акысын ушундан алат экенбиз деп калды. Мен көпчүлүкпүз деп бир 10 атчан ашык бар. Азыр ата үчүн бала жооп берет, эмне, мен жооп берем деп. Бекбай муну деле моюн бербейт го деп. Кийин ошо Рахманкулдардан келгенде эки конок болуп келген экен, жарымын Шалиев алды, жарымын мен алдым. Ал эр жигит чегиш мененче бегишпейт деген туура экен. Кийин барсак, ошолор конок алат, алар келсе, биз алабыз. Али балдарынан али Аюп, Аю дегендер бар го. Ошолордон салам айтып берет, келет, атам салам айтты деп. Бирок илгеркилер бири сотко берген эмес. Ушундай адамдар болгон. Ушундай. Жаштарга, биздин мына жаш улакчыларга, жаш балдарга бир дуба кылып коелу. Ого менен балдар. Мына Майсал палбан уулду болуптур. Ормой палбан неберелүү болду. Биринчи мына. Ошого берейли, Майсал келбептирби? Азыр келет эми, кечигип атат. Келбесе, неме кылайлы, ал келгенде деле берип койсом. Ооба. Дуба бекер да. Ушу бечара уулду болсо жакшы болуптур, уулду өзүн тарткан улакчы болсун, өмүрү узун болсун, атасын тарткан шайыр жигиттерден, Орунбай тарткан жигиттерден болсун, эмне тилесе тилегине жетип, ата энеси менен, ырыс кешиги менен жакшы кыргыздын атак даңктуу балдарынан болсун. Амин, Аллаху акбар. Эми силерге, балдарым, мына баарыңар эле улак чаап, мына көзгө көрүнүп калдыңар, рахмат, өмүрүңөрдү берсин. Чапкыла, бул улак деген ата бабабыз канына сиңип калган оюн да. Муну либо кыргыз ат багып, ат минет. Жолуңар боло берсин, ооматыңар келе берсин, эмне тилесеңер тилегиңерге жетип, уруш талашы жок, ынтымак менен жакшы чаап жүрө бергиле. Амин, Аллаху Сору акбар. силерден кетпесин башка. Аллаху акбар. Сиз дагы дамдуу болуң.